Төрөгелди уулу Мукаш, 5-5 ушул жигит иним. Бүгүн атты сатууга коюп атат экенбиз, а? Мукаш, маалыматын берели. Бул аттын азыр жашында жазга 3 асы. А? Ушу жазга, анан 2 жыл үйүрдө жүрдү. Анан быйыл үйүргө коюп алып калдык эле, анан акча керек болуп, сатыш керек болуп атат. А, жакшы. 2 жыл айгыр салдың. 2 жыл айгыр салдык. Улагычы? Улагы деле бар мунун. Ушу жерде бир эки үч улакка чапты, анан мен өзүм эми аламанга деле барбай, анан өзүм деле салып көрбөдүм. Бирок өзүм быштысын да алгам, бирок ошондо өзүм улакка чаап көрүп алгам да муну. Ошондо топко салып көрүп алгам быштысын да. Кайсы аттын баласы деп аттың муну? Бул жанагы Нурбек бар го, өкмөт. Ооба. Ошонун Саратынын баласы, чоң Саратынын. Аны ошо ачыда лайлакелерден алган экен го. Ошол аттын уруктарынан да. Ошонун баласы. Ошонун баласы. А, жакшы экен. Тайытуу Мукаш ажыдан акыл аке алып, акыл аке бир 2 жыл коюп, андан Нурбек акеге өттү карамак. Ошол видеодо айткан жана Мукаш ажыдан кеткен ат убагында бир квартирага сатылган эмес деген. Бойлуу экен, канча чыгат? Бою 1,60тан жогору да, 64, 65 чыгыш керек. А, жакшы. Куруштугу кандай? Курсогу жакшы эле, анан быйыл мына үйүргө коюлбай, азыр олугуп, анан өзүм да жемин азайтып койдум эле, арыктап кетти. Ушу бийлерге олугуп эле, чөп жебей, жем жебей. Өзү мындай эми аттын эле жоонат. Азыр иштери да кирип кетти да, тартылып. Аха, жакшы. Бирок бойлуу экен ат. Анан ден соолугу жакшы, буту колдору таза баары. Аха. Баасы канча? Баасын эми 350 деп атам, анан ками бар, сүйлөшөбүз да. 350. Айгыры өтө ишеничтүүбү? Айгыр өтө ишеничтүү, кулунга да тийбейт. Номурду айталы: +996 709 24 25 70. WhatsApp прямойуң барбы? WhatsAppта прямой дагы. Бери кайрычы, иним. Ушундай туруп турабыз, а? Жанагы Сарат квартирага берилбеген деген Саратты айтып атат. Ошол Сараттын дагы сүрөт, видеосун кошуп коем мен. Бирок бул бойлуу экен. Бою бойлуу экен. Жогору айдачы, арт жагына көрсөтүп коелу. Бою бойлуу ат экен. Айгыр издеп аткандар жанагы айгырым кармап алдым, анан үйрө албай атат, анан башка болуп атат деп сурап чалып калышат мага. Ошонго окшогондор ушул атка чалсаңар, Мукаш өтө айгыр анык деп атат. Бул Жалал Абад областы, Сузак району, Кашка Терек айылында турат, туугандар. Жакын болсо чалыңыздар.